Ой, жежелер, кандайсыңар? Эй, быйтык чаңар менен отурасыңар баягыдай эле. Мен силерге кайра келдим сонун жомок менен. Үкү эмне экенин билесиңерби? Үкүнү көрдүңөр беле? Көзү чоң, Мен силерге бүгүн ошондой сонун үкү жөнүндө жомогуп берейин деп келдим. Болду болбоду, мындай бир аңыз калыптыр эл оозунда. Улуу тоонун боорундагы калың токойдо бир үкү жашаптыр. Ал өзгөчө камкор жана боорукер экен. Ошол учурда түркүн жандыктар капысынан кол салган душмандардын жемине айланышып, азап чегишип, кордук көрүшөт. Түнкүсүн уяларын бузушат, балапандарын кырып, жумурткаларын сындырашат. Не кыларын билишпей айлалары куруп турганда баягы үкү жар салат. Бир туугандар, боорлорум, силердин көргөн күнүңөр ушул беле? Көрүп көөнүм эзилди, эт жүрөгүм сыздады. Эмне кылсак дейсиң? Дейт анда сагызган шакылдап. Күндө кароолго тура берип, алдан тайып баратам, деди тыйын чычкан чыйылдап. Өзүң жардам бербесең, тукумуңуз курут болот, деди коён коркконунан дирилдеп. Көп бүлүккө түшө бербегиле, деди үкү сөзүн улап. Мен силерге жардам берейин деп келдим. Силер жөнүндө көп ойлонуп, акыры мындай чечимге келдим. Мен уйкумдан безейин. Түнкүсүн силерди кас душмандардан кайтарайын. Күндүз бир аз чырм этип алсам жетишер. Ырас, бул чечимиңди кубаттайбыз, дешти бүт баары дуулдашып. Сенин көзүң түнкүсүнөн баарыбыздан жакшы көрөт эмеспи? Ошентип, үкү түнкү кароолго турат. Уктабай көзү чакчайып, шырп эткен добуш укса, деп баарын ойготот. Үкүнүн жандуу үнүнөн баары кыймылга келишет, сак турушат. Ал эми сак турган жандыктарга түнкү ууру кескилер жакын жууй алышпайт да. Албетте жок. Ошондон кийин токой жан жаныбарлары менен куштары тынчыраак өмүр сүрө баштаптыр. Анткени дал ошол күндөн ушул күнгө чейин үкү кароолчу, ишенимдүү кароолго турат дейт. А силер балдар, үкү деген канаттууну көрдүңөр беле? Ооба! Азаматсыңар. Жомок жактыбы силерге? Жомок силерге жакса, аз баарыңар быйтык чаңарды өйдө көтөргүлө, Азаматсыңар балдар. Мен силер менен бүгүн силерге келип атайын жомок окуп бергениме абдан кубанычтамын. Бактылуу болгула, ар дайым ата энеңерди кубантып жүрө бергиле. Саламатта калгыла.